2023 жылы өткөн 19-чу Азия чемпионатынын жеңүүчүсү Тайрбек Жумашбек уулу, 2020 жылкы Токио Олимпиадасынын катышуучусу Эрназар Акматалиев өңдөгү спортчулар денесин жибитип, алдыдагы беттешке камынып жатышат. Дүйнөгө белгилүү балбандарды жеңген спортчулар ички чемпионатта күч сынашып жатканы Кыргызстандын биринчилигинде атаандаштыктын жогорку деңгээлинен кабар берет. Килемге чыкчу балбандар алдыдагы беттешке даярданып жатса, утулуп күйүтүнөн көз жашын тыя албагандар дагы кездешет. 65 килограмм салмакта финалга чыгуу үчүн Эрназар Акматалиев менен Тайрбек Жумашбек уулу өз-өзүнчө килемде күрөштү. Акматалиев атаандашы Улукбек Жолдошбек уулун 10-0 эсебинде жеңип финалга чыкса, башка килемде Тайрбек Жумашбек уулу атаандашы Алибек Осмоновко 1-2 айырмасы менен жеңилип, жеңишти алдырып ийди. Алтымыш беш килограмм салмактагы финал. Алибек Осмонов, Эрназар Акматалиев килем үстүндө алтынды талашты. Балбандар биринчи 3 мүнөттүктө 1-1 эсебинде тең чыкса, экинчи бөлүктө 9-4 менен жеңишти Акматалиев камсыздады. Балван ички чемпионатта атаандаштык күчөп баратканын баса белгилейт. Бирок ошондой эле биринчи, экинчи, үчүнчү орунду алган балдар дагы каралбай калбайт. Алар дагы чет жака кандайдыр шанстар берилет. Ошол жактан өздөрүн көргөзсө, алар дагы ошол эле олимпиада мерелериге барганга укуктуу болот. Финалдагы атаандашыңыз тууралуу айта кетсеңиз, буга чейин килемде кезиктиңиз беле? Ооба, финалдагы атаандашым менен кезикмек тургай азыр чогуу турабыз, бир жерде чогуу машыгабыз. Күн сайын эми өзүбүз опыт алмашып, күн сайын машыгып турабыз. Бир залдабыз. Ошондуктан биз көп жол кезиктик. Калп айтпасам 4 же 5-чи жол кезигип атабыз. Кээде ал утат, кээде мен утам, эми спорт таргандай болот. Айтсаңыз, ички чемпионатка караганда Азия чемпионаты же дүйнө чемпионаты Кыргызстандын спортчулары үчүн ыңгайлуу деп айтышат да, ушул туурабы? Ооба, ага кошулам, анткени ички чемпионатта баягы бири бирибиз менен машыккан балдар баарыбыз, кандай күрөшөбүз, баары бири бирин билет. Ошондуктан ички чемпионат мен үчүн жеке ички чемпионат утушканга караганда Азия же дүйнө биринчилигинде көрүшкөн ыңгайлуу. Кыргызстандын күрөш боюнча ички чемпионатынын алгачкы күндөрүндө 57, 65, 74, 86 жана 97 килограмм салмакта медалдар ойнотулду. Ички биринчилик 11 январда аяктайт. Айта кетсек, 2024 жылдын апрель айында Бишкекте Азиянын лицензиялык турнири өтөт. Анда Париж Олимпиадасына жолдомолор ойнотулмакчы. Кыргызстандын куржунунда ушул тапта 5 жолдомо болсо, мунун 4-ү күрөштөн. Сайфурдин Мурзаев, Бекжан Токтосунов, Ала-Тоо 24.